Ассалому алейкум, жалпы көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн 11 май. Буюрса, буга чейинки видеолорубуздан өзүңүздөр билгендей, бизден 5 машина келип түшкөн. Ошолордун бири Kia K7, 2020 жылкы, 3 объем газ. Жалал Абадтан Замирбек акебиз алган. Биздин комментарийге жаза кетипсиздер, толук машинанын канчага келип түштү, ошону эсептеп бергилечи деген комментарийлер өтө көп болуптур. Ошондуктан биз менен бирге болуп туруңуздар, туугандар. 2020 жылкы 3 объем газдын растаможкасы и канчага келип түшкөнүн биз сиздерге толук эсептеп беребиз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Так, көрүүчүлөр, биз азыр растаможкадан чыктык. 2020 жылкы 3 объем газдын растаможкасы 317 миң чыкты. Азыр буюрса, эми барып машинени Замирбек акебизге чыгарып беребиз. Бүгүн погоданы көрдүңүздөр, жаан жаап атат. Бүгүн погода сонун. Анан биз азыр эң акыркы процесс келип, машиненин стоянкасын төлөп, азыр акыркы процесстен чыгып атабыз. Ушул машина, туугандар, Kia K7, 2020 жылкы, 3 объем газ. Азыр биз сиздерге полный обзор кылып көрсөтүп беребиз. Биринчи мотор майынан баштап көрсөтө берейик машинанын ээсине. Бисмилла деп. Замир акебиз видеого түшүштөн кичине тартынып атат. Азыр биз өзүбүз карап беребиз. Анан кийин жүргүзгөнгө аракет кылабыз, а. Бисмилла деп, мынакей. Мотордун акыбалы, туугандар. Так деп туруп, тряпкабыз жок экен, ошон үчүн мындай тазалап туруп салабыз. Мынакей, мотордун майы уровень, мынакей. Буюрса, таза, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Так, суусу бар. Аккумуляторлар кошулган. Бисмилла деп эми жүргүзүп атабыз. Замир ака, өзүңүз басың энди. Мына бир сыйра өзүм көргөзөйүн. Сырткы келбети. Задний камера бар. Бисмилла дегенде, арткы салон. Так, подогрев бар задний сиденьяда. Шторкалар бар, полный электрический шторка. Бул жерде подлокотник бар, управление задний. Полный электропакет, электросиденье. Так, полоса кармать, слепой зона бар. Көрдүңүздөр, бул жагы полный мультируль. Пробег 185 миң, туугандар. 185 миң. Так, бул жерде электроручник, подогрев, обдув. Мынакей шторкасы, туугандар, мынаны бассаңыздар, арткы шторка ачылат. Кайра бассаңыздар, мынтип жабылат. Мына ушундай. Так, монитор бар. Бул жакта передний камераларда полный бар. Бисмилла. Бул газ, 3 объем. Азыр газ переходнигин дагы бул жерде балдар бар, ошолорго алмаштырып беребиз. Кандай экен эми, Замир ака, бир сыйра айтыңчы. Ойдогудай экен. Ойдогудайбы? Ойдогудан да жакшы. Мынакей, өзүңүз бир сыйра айланып көрүң эле дагы. Анан, туугандар, эгерде заказ берем дегендер болсо, биздин төмөнкү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Машинанын акыбалы жакшы. Ошондо, Замир аке, канчага алынган эле машина? 10 500. Так, 10 500. Азыр мен сиздерге эсептеп чыгып айтып берейин. Так, 10 500. Буяка кошобуз азыр. 10 500. Буга кошобуз растаможка, 3580 болду. Алло. Буга кошулат дагы 2800, так, 16 880 болуптур. Почти 17 миңге туруптур ушул машина. Kia K7, 2020-жылкы, үч объем газ. А мунун базардагы баалары, туугандар, 20 миңден өйдө турат, даже 20 миңге дагы жок го дейм. Өзүңүздөр базарга түшүп, ушундай Kia K7 полностью комплектациядагы унааны салыштырып көрсөңүздөр болот. Мынакей, көрүүчүлөр, буюрса, K7ге деген видеобуз аяктады. Замир экөөбүздү дагы жолго салып койдук. Переходнигин алмаштырып бердик, тонировкасын сыйрып бердик. Сиздерге дагы ушундай ушул жерден унаа айдап кеткен баарыңыздарга буйрусун. Биздин ушул видеобуз ушуну менен аяктайт. Келерки видеолорго чейин аман болуңуздар, аманчылыкта көрүшөлү.